Кечээ күнү Кулатов кичи районунда кезектеги таңкы рейдтик кыдыруу өткөн. Ош шаарынын мэри Жеңишбек Шермаматович аталган кичи райондогу бир катар инфраструктуралык курулуштарды, ошондой эле элдин жашоосуна байланыштуу маселелерди, көйгөйлөрдү жеринен көргөн. Анын бири Кулатов 18 дарегиндеги бул көп кабаттуу турак жайдын тегерегиндеги маселелер боюнча дагы жеринен көрүп, маселени көтөргөн. Анткени бул жердеги курулуш стадиондун аймагына курулган деген жеринен маалымат берилди. Ошондой эле көрүп турганыңыздардай, бул шагыл төшөлгөн аймактагы бул тосмодагы могул электр мамычасы ошол дарактын чегинен тосулуп, жолго өтө жакын коюлган болчу. Мэр Жеңишбек Шерматович бул жер муниципалдык жер болгондуктан, аталган курулуш компаниясы тосмосун өзүнүн аймагына жылдырып, муниципалдык аймакты, жерди бошотуп коюу тапшырмасын койгон. Анын негизинде аталган компаниянын өкүлдөрү кечээ толук түрдө бул жердеги тосмосун өзүнүн чегине жылдырып, муниципалдык аймакты бошотуп койгон. Ал эми курулуштун мыйзамдуулугу боюнча дагы атайын тиешелүү биздин мэриянын кызматтарына тапшырмаларды берген. Ага ылайык учурда маселе каралып жатат. Бирок берилген тапшырмалардын биринчиси мына минтип аткарылып, толук бүгүн жер бошотулуп коюлду.